Салам алейкум. Аны деле билбейт экенмин. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Вакцина алдыңар беле? Иә, азыр, кой турчу, азыр кайра чалам, азыр. Кандай дейсиз? Вакцина алдыңар беле дейм. Байке, эмес, мал доктурсузбу? Жаман койлорго келгенде эле келдиңиз го монда. Мен вакцина сайып жүрөм. Воспитание барбы, уважение менен келбейсизби? Вакцина алдыңар беле дейм. Жок, эмне мынча наглый? Давай, вакцина саям, давай. Могул жериң. Кандай вакцина саям? Кой, братан. Эх, кой. Кой, мен Мен 20 жылдан бери укол сайдыра элекмин. Вакцина сайып жүрөм, элдин баарына эле сайып жүрөм, сага эле эмес, ама. Азыр милиция чакырам, азыр кеткиле, азыр халатыңа. Ошо милицияны да чакыр, ошого кошуп саям азыр. Кел. Кел дейм, э. Токтосоң, амай. Жүрсөң, бияка келсең. Кой дейм. Жүр дейм. Дада эмне деген врач? Эй, эмне, сен эмне, кой. Токтобойсуң. Кой бергенсизчи, адамдар да жардам бербейт го. Элдин баары эле алып атат, эмне эле тырышып атасың? Кантип алып атышат элдин баары? Мен уколдон Мына корком. монтип эле сайып Кана? жүрөм. Давай. Кана, кантип аласың укол, кана? Мына мурунга эле саясың. Ё-моё. Болду. Бая эле айтпайсың, бул пранк деп. Урматтуу достор, биздин YouTube каналынын катталуучулары, бүгүн биз Муратов Эржан менен пранк тарталы деп чечтик. Мына Эржан өзү күбө. Мен аракет кылдым Ош базарынын ичине кирип, мен монтип маска сүйлөп, монтип алсам, элдер таанып коюп атат. Мен ошон үчүн великий пранкер катары, Эржан, сага задание: 2 саат убакыт берем. 2 сааттын ичинде сен жакшы контент тартасың. Эгерде менин подписчиктерим күлбөсө, анда сен списоктон чийилесиң. Болду. Время Анда кетти. достор, 2 саат убакыттын ичинде сонун контент жасайбыз деген ишеничтебиз. Биз менен чогуу болгула. Жеке, бир мүнөткө уруксатпы сизге? Жөн жай эле. Ооба, жөн жай эле. Телефонуңузду өчүрүп турбайсызбы? Секретный немелерди мындай болбойт да. Саламатсызбы? Вакцина алдыңыз беле, вакцина? Неге? Албайм вакцина. И, кокуй. Койчу, өлүп калам. Биз алгандар өлбөй эле жашап атпайбы жакшынакай. Ой, ишенбейм мен. Ким өлүптүр? Элдер өлүп атат. Кой, өлбөйсүз. Азыр мындай кылабыз биз. Кой, кой, кой. Ушул жактан сайып жүрөбүз. Кой, албайм. Сразу элечи. Ийинге саябыз. Мен алгам, тамашалап атам. Амай. Чын эле алгам мен эме. Дан эле калып койсуз. Эме барганда алгам. Эме барганда алгам. Баягы лечение кылдым да. 60 микрорайондо. Лечение эмес, 60 микрорайондо бар экен го, вакцина кылып атыптыр. Ошондо алгам. Кагазым да бар үйдө. Серьезно? Жок, азыр эле алган жокмун дебедиңиз. Мен сенин жөнүңөн алдым. Аме, Бар, чын эле алгам. Анда Кагазым кое бар. туруңуз анда, алганыңызбы, алган эмеспи, текшерем анда. Текшере бер, кагазым Бизден бар. чыгып калат деп коюңуз. Макул. А мындай алгандарга да. Ой. Келиңиз, жакыныраак туруп коюңуз. Жок, текшеребиз. Койдум, корком анан. Жок, коркпоңуз. Жок, кое турсаңыз, эже. Жок. Жок, эже, кое туруңуз. Эже, кое туруңуз. Бул тамаша, эже. Эже, эже. Эже. Эже, эже, кое турбайсызбы? Тетил жакта камера тартып атсың. Тамаша болчу, кол булгап атабыз. Элексизби? Неге албайсыз? Вакцина алып коебуз э, сайып. Келиңиз. Так. Жок, вакцина эме. Жок, мурунга эле текшерип коебуз. Мурунга эле сайып. Жок, жыт сезип атасыңарбы? Сезип атасызбы ошону? Бул жакта эми коебуз. Жакыныраак келчи, айтпай. Кана? Не жыттанып атат? Не? Барбы, барбы? Жок. Кое туруңуз. Кое туруңуз. Температура кандай, температура? Түшүнөт? Жакшы эле. Могу кандай жыттанып атат? Жыты жок го. Мына, вот, ооруйт экен бул. А, жок. Не бул? Вакцина. Вакцина алдыңыз беле, байке? Жок, алба элекмин. Ошо мэриядан атайын келип вакцина. Вакцина сайып жүрөбүз да. А биринчи текшересиңер да, барбы, жокпу? Ооба, текшерип атпайсызбы? Барбы, жокпу? Текшерип көрчү. Байке, салып элек турбайсызбы вакцина? Ала элекмин. А качан алайын деген оюңуз бар? Билбейм, өлүп калып атышып. Жок, азыр Жок, байке, өлбөйт, 200гө байке. жакын киши сайдырган азыр. 100 киши нормально эле жүрөт. Жок. Кандай кылалы, байке? Азыр сайып коелубу? Жок, мен азыр эме больницкий лабораторияга баратам эме. Неге? 4 күндө учуп кетем. Каяка учуп кетесиз? Москвага. Анда как раз сизге алышыңыз керек экен да мында. Иштебей калды эле. Эмне иштебей атабы? Сиздики иштебей атабы? Мурун көңгөлөрүңүз иштеп эле атабы? Ооба. Автоматически. Ооба. Дем алып көрдүңүз? Кенен дем алыңыз. Кайра воздух чыгарабыз. Воздух чыгарабыз. Жок, все нормально, байке. Жакшы, алганга болот. Чоңустан алыш керек экен. Жок, азыр мен эмеге эле барып келем. Азыр ушул жерден сайып коелубу, байке? Жок. Мага официальный документ керек да сиякта. Официальный. Мына айсберг көргөзсөңчү, токтоп. Айсберг, мына мондай бир тема аласың да. Мына мурдуңа мындай сайып. Дейсиң, ичиңе бир аз демди кармайсың. Мына. Анда Сен клей жыттагандай жыттап атасың. Мурунга салбасаң сен. Эми болуп ошо. атасың, инструкциясын жакшы билбейсиң. Буну мурунга эмес, телефонго салгыласың. Тамаша, чоң камера тартып, пранк болчу. Жылмайып. Ассалам алейкум, саламатсызбы, эже? Ассалам алейкум, жакшысыздарбы? Бир мүнөт убактыңыздарды алайынбы? Вакцина алдыңыздарбы, алган жоксуздарбы, аласыздарбы? Убакыт көрбөдүм да, чечим кабыл ала элекпиз да. Чечим кабыл алабыз. Эми чечимди бат бат кабыл алыш керек да, байке. Анан бул вакцина, азыр оору күчөп атат. Азыр вакцина албасак, биздин кийин акыбалыбыз кичине кыйыныраак болуп кетиши мүмкүн деп атышпайбы тиги жогору жактанчы. Ошого менде сонун вакциналар бар да. Азырчы түрү бар: китайский десеңиздер, китайский бар, российский десеңиз, российский, Турциядан да алдырдык биз, анан Кыргызстандын вакцинасы бар. Кайсынысынан сайып берейин? Азыр биз Тааныштырсаңыз. Мен Жок. атым Мен Эржан. Мен өзүм врачмын. Мен өзүм кесибим врач, эки, үч, төрт кесипти аркалаган да. Технологический. Анда билет экенсиз да, байке. Билем. Анда могул жерди даярдай бериңиз, анда сайып коеюн анда. Жок, сайбай эле кой мага, мен өзүм сайып алам. Анда келиңиздер, сиздердин давлениеңиздерди текшерип коеюн. Давление текшерип кой. Ким, сиздикин текшерип коеюнчу? Же Сизди меники текшерсең. Текшерип коеюнбу? Бирок нормальный да. Жакшы эле болуш керек. А давление өзү норма канча болот? Меники өзү неме менен жүрөт. Эмне менен? 90, анан 110 менен жүрчү болчу да. Азыр 4 көрөбүз. айдан Азыр бери текшеребиз. текшерилген. Дем алабыз, кененирээк дем алабыз. Бул жаңы технология же, ушундай текшерип калганбыз. Бияктан угулуп атат, тияктан келип атат. Жакшы, байке, сиздин давлениеңиз норма турбайбы? Нормада, айтып атпайбы. Сонун экен. Температураңызды көрүп коелу, температураңызды көрүп коелу. Кыпчыйбыз, кыпчып турабыз. Температура 36, байке. Врачсың ба? Врач. Медицина. Быякыраак жылып эже. Эмнени бүткөнсүң? Менби? Мен өзү негизи немени бүткөм, строительный, кассини. Анан кийин эле врач болуп калган эмес. Окудуң? Жок, окубай эле врач болуп калдым мен, элдик тарып, элдик табып, элдик. Ошо билип турам да. Ошо да. Дем алабыз, дем алабыз, дем алабыз. Күлөбүз, эми күлөбүз. Я, кстати, Күлөбүз. был где базар Кургон. Ахаха деп күлүп коюңуз, эже. Ушундай кылабыз, күлөбүз. Кичине кабагыңызды бүркөп көрүңүзчү. Эми кабагыңызды. Сиздики баары эле бирдей экен, эже, күлгөн, кабак бүркөгөн. Жакшы, эже, сиздики дагы неме, норма экен давление. Эме кылабыз, температураны текшеребиз. Жакшы, температураңыз бирок көтөрүлүп кетиптир, эже, сизде. Канча? 40та атпайбы? Ой. Сизге сайып кое берейинчи вакцинаны. Ой, сайба. Эмнеге? Жок, сайбай. Анда кимге? Сайбай. Сайбай эле коеюнбу? Өзү алат. Өзү алат. А, сизден аласызбы? Сиз аласызбы? Качан? Чоң энебизге жакында 3-4 күн болду да, сайдык. Киши көтөрө албай атып, анан кийин уже возраст өтүп калганга. Градусу барларга саясың вакцинаны. Сизде Градус бар градус- экен, 40 градус деп туруп, анан сайган атасың вакцинаны. Сизде градус барбы ичте? Жок. А, градус жок. Неме, температураңыз неме? А температура 40 деп атпайсың. Жок, сиздики 36 эле деп атпаймынбы? 36 эле. 40 меники ал. А, градус бар анан. Менин кийин температурам вакцина. көтөрүлүп кетип атпайбы. А сизге вакцина сайып койсомбу деп ойлонуп атам да. Кетчей. Вакцинация боюнча угуп атасыз да, эже? Но. Алдыңызбы? Жок. Я онкобольна, мне нельзя пока. Албайсызбы? Бизде ошонун легкий формасы чыкты да, ошол онкобольныйларга дагы сайса боло турганчы. Анан ошол биз ушинтип көчөдөн вакцина сайып жүрдүк эле. Ну, это пока. Ненадежно как-то. Жок, надежный эле, турецкий. Китайскийлери чыгып атпайбы? Да. Эми товардын деле, мисалы, турецкий жакшы болот да. Ошо атайын биз Турциядан алдырдык да. Не, ну, а понимаешь как? Например, турецкий — это трикотаж хороший, да, кожа хорошая, да, это. Но врачебная, да, например, немецкая хорошая, да, вот израильская. Биз Но анда это же тоже это смотреть надо. Немецкийинен алдырсак болмок экен да. Не, ну надо же тоже смотреть же каяктан. Потом Китай, например, китайская медицина, например, очень лучшая. Она же традиционная, не традиционная, она же всегда испокон веков она самая лучшая. Индийская, между прочим, тоже испокон веков идет лучшая. Поэтому вот так подходить, да, вот так вот, это одно к другому не подходит же, понимаешь? Вот. Сиздин давлениеңизди текшерип берейинби? Ну, давай текшерип. Аха. Колуңузду берсеңиз, оң колуңузду. Так, дем алабыз. Катуураак дем алабыз. Дем чыгарбай турабыз. Дем алып туруп, дем чыгарбай турабыз, аха. Чыгарбайбыз, чыгарбайбыз. Алмай чыгарып бербедиңизби же? Ой, лохотроном делаете. Это, наверное, вот где-то идете, там съемки делаете, да, это? Жок, жок. Ай, мындай болбойт, я первый раз вижу, что вот так Жок, азыр технология өнүгүп кетпедиби же? Я понимаю, Сиз дем алганда мага бул жактан уже музыка менен неме кабар келип атат да. Тияктанчы. Жогору жактан музыка менен. Койчу, ошо лохотронов ищет. Температураңызды текшерип берейинби же? Ну давай. Келиңиз. Бир аз. Ой, настроение поднял. Бул жөн эле тамаша видео. Я поняла. Тиякта камера тартып. Да, не надо. Каяктан сайыш керек? Клиникадан сайыш керек. Клиникага барбай атпайсыңарбы? Эмнеге барышыбыз керек? Эмнеге вакцина алышыбыз керек? Алгыла деп атпайбы? Жыгылып калат атпайбы? Жок, жыгылбай эле алгандар жакшынакай. Азыр эле бешөөнү сайдым, жакшы эле кетишти. Байкелер, кандай, ал сайып коелубу? Давлениеңи жазып, эмеңе бер, ошол жака барып эле көчөдөн. Бер го, саясат. В дальнейшем биз эмне болобуз, кайдан билебиз? Может, изнутри бирдеме болот. Изнутри эчтеке деле болбойт экен, кичине эле чоңоет, чоң анча мынча жерлер. Жок, анда азыр мени, мага деле приказ берип коюшту да, сайып кел. Бакытпы? Вакцина депчи. Ким директоруң, Бакытпы? Жок. Ким анан директор? Ричард. Спутник, тештирилген космос вакцинасы. Анан эми келе калып өлгөндө неме, поликлиникага келбей атышат да элдерчи. Силер кагаз, приказ калып калыптыр да, ошол. Уже болбойт да, ал камерага туруш керек. А сиз эмнеге маска тагып алгансыз? Эмне? Эмне? Азыр тагынбагыла деген приказ чыкпадыбы? Сен бекер окшойсуң, а, бала. Ошо да. Аларга ишибиз жок окшойт. Жок. Приказды чык дейсиң, бир приказы жок бол дейсиң. Жок, жөн эле кылып, жөн эле текшерип жүрөсүң. Жок, жөн эле жүргөн жокмун, мен форманы кийип алып текшерип жүрөм да. Сиздин температураңызды текшерип коеюнчу, байке, температураңыз. Менимче, температура эмес, менин давлениямды текшерчи. Давление ке, колду бериңиз. Дем алабыз, байке, кенен, кенен дем алабыз, чоңураак, чоңураак дем алабыз. Ушуну алабы? Алат, алат. Кана, көрсөтө турган. Жок, мен угуп атам, байке, угуп атам. Кененирээк дем алабыз, байке. Аман сен о сыңарларын жаныбар эле кошуп алба. Давлениеңиз өтө жакшы, байке, давлениеңиз жакшы, ден соолугуңуз, сахар бүт норма, байке. Буюрса, сиз 100гө чыгасыз, байке. Эки беште бериңиз ошон үчүн. Же бир 105 кылып коеюнбу? 105 кыл десеңиз, айтыңыз, байке. Бул тамаша жөн эле, туугандар, тамашалап атам. Тетигил жакта камера тартып атып, кол булгалап койбойсуздарбы, кол булгалап. Ассалам алейкум, уктап атабы, дос? Ассалам алейкум, кандайсыңар? Жакшы. Ассалам алейкум. Жигиттер, вакцина алдыңар беле? Иә, вакцина сайып жүргөнбүз, албайт белеңер? Жок. Арзан келди деп кой, иә. Шайтан, өлүп калам го. Жок, өлбөйсүң, амай. Эмеге? Биз баарын эле сайып атабыз өлгөндө, иә. Биздикиби? Биздики неме, турецкий космос деген. Космоско учкандар үчүн да. Аласыңарбы? Иә. Лидоты. Сайып коеюн, а, жигиттер? Иә. Сайып коеюн. Жигиттер, вакцина алдыңарбы? Азыр вакцина очередке тургула. Ушул жерден. Доктор Кайсыберг сайып койсузбу? Азыр оору күчөп атат. Келиңиз, немеден сайып коелу. Вакцинадан сайып. Штраф салсаңыз, сала бериңиз. Мейли, байке, 1 миллион сом келиңиз, анда фамилияңызды, атыңызды жазып коелу. Келсеңиз, шашпай. Алып чык бумажкаларды. Алып эле алсаңыз болмок да. Алып Вакцина. Байке. Арзан келди деп коюңуз мунусунда. Биз 180 кишиге сайдык, азыр 80 эле киши ооруп атат. Калганы нормально. Тартасыз, байке, биз тааныйбыз. Биз Бишкек шаарынын мэриясынан Хайсберг врач менен жүргөнбүз, азыр вакцина сайып жүргөнбүз. Нотович. Хайсберг. Не, я не блогер. Он вообще мэр. Шприциңизди алып чыгып, жигиттерге сайып коесуз, анан колуңарды мыягын эле тоссоңор. Вакцинация алып койгула. А, не, я уже в стационаре получил вакцину, санитарию. А во-вторых, не дай боже, еще Ой. зараза зайдет. Жана бир укол менен сегиз жолу эле сайдыңбы? Ооба, бир уколду Бир сегиз эле адам А, алып. сегизге эле сайтасыңарбы? А, тогузунчу менби? А, все, поехали, да? Серьезно говорим, если не получишь вакцину, тогда штраф будет. А, 500 тысяч сомов. 500 тысяч сомов? Да. Разве это деньги? А, давайте тогда фамилию скажите, мы вас оформляем. Да. Год рождения, день рождения, где вы родились. А, все, ну, так, подъехал, извиняюсь. Мы уже, ну, Да, я тоже извиняюсь, это был розыгрыш. Да. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Кандайсыңар? Вакцина алдыңар беле? Жок. Ала элексиңерби? Сенчи? Анда ушул жерден азыр көчөдөн сайып жүрөбүз вакцинаны. Китайский. Неге? Жок, азыр албайбыз деген болбойт, оору күчөп атпайбы, амай. Дос, сен аласыңбы? Алам. Канча сом бул? Иә. Эми көчөдөн сайып жүрөбүз, үйгө тигил жака барбай атпайсыңар больницага. Больницага барып атпайбы? Больницага качан бардыңар? Кечээ бардык. Бир ай. Ошол вакцина алганы барбай атпайсыңарбы? Сайып салгам, албайбыз вакцина. Жок. Жок, алышыңар керек, азыр оору күчөп атпайбы, амай. Жок, өлбөйсүңбү? Өлүп калабыз, өлбөйбүз. Кудай сактасын, ооба. Кудайга нетем эле, анан вакцина. Мен алсам, силер да аласыңарбы? Ооба, биз. Жок, чогуу эле алып койгула, амай. Мен коркуп атам андай. Атайын турецкий келди, китайский эмес, бул турецкий. Ой, мен малекет болдум эми. Кудай пешенебизге жазган болот да, оорусак больницага барабыз. Аяктан өздөрү эмне кылса. Жок, эми ооругандан кийин кеч болуп калып атпайбы? Ооругандан кийин туруштук бербей калып атпайбы иммунитеттерчи. Азыр алып койсоңор, Желающийлерди эми сай берип турат эми. Жок, желающий эмес, биз баарын дарылашыбыз керек да. Азыр шеф чалып атат. Оу, шеф. Чүй Молодаядан баштадык буюрса. Азыр сиздин жүрөгүңүздү текшерип коеюнчу. Мамы, брат. Ой, мама, эле кой, брат. Айтат го. Ке. Ну, мурдуңузга сайып көрсөң. Тамаша, тамаша. Вакцина алдыңызбы? Менин атым Алтынбек Сурахматович, бул жак Хайсберг доктур. Биз мэриядан келебиз, азыр вакцина сайып жүргөнбүз. Жок, мен албайм. Жок, Неге албайсыз? Вакцина алышыңыз керек да сиз. Сиз вакцина мамлекеттик түрдө, закондуу түрдө вакцина Жок, мен өзүм каалоом менен алышым керек, бирок мен өзүм барышым керек. Мен Жок, бул неме, бул жерде общественный местода иштеп атпайсызбы, эже? Сиздин каалооңуз качан болот, эже? Жок, мен корком вакцина. Жок, вакцина азыр шприц менен эмес, эже. Жок, албайм. Лично. Вакцинаны алып чыкчы, наушник менен алат эже вакцинаны. Албайсызбы? Эже, коркпоңуз. Жок, эже, албасаңыз, анда мындай кылыңыз, эже. Албасаңыз, анда шоро бериңиз анда. Албагандан кийин. Туурабы? Эже, вакцина албайсыздарбы, эже? Арзан болуп атат, эже, китайский. Жок, жашоо. Оригинал, иә. Жашоо керек мага. Бирөөдө, экөөбү? Поликлиникада. Поликлиникага барып, ордунан алыш керек. Көчөдөн эле ар кайсы жерден, тем более. Поликлиника элдер чогулбай атпайбы. Барбай атышпайсыздарбы, эже, барбай атпайсыздарбы? Тем более мен ичине албайм. Урматтуу достор, чындыгында элдин баары вакцина алгандан коркуп атышыптыр. Барып вакцина дегенде эле чоочуп, коркушуп. Бирок чечим сиздердики. Сиздер менен Эржан Муратов. Чоң рахмат, көрүп тургула, катталгыла, лайктан баскыла, коммент жазгыла, кыскасы, жаркын жакта жашагыла.